Кыргызстанда коронавирус илдети күн сайын көбөйүүдө. Республикалык штабтын маалыматына караганда 26 октябрда 420 кишиден илдет аныкталды. Март айынан бери вирусту жугузуп алгандардын саны 56170 адамды түссө, оорудан улам 1134 адам каза болгон. Саламаттыкты сактоо министрлиги шайлоо жана акыркы учурдагы митингдердин жүз бериши оорунун көбөйүшүнө мүмкүнчүлүк түзүлдү деп эсептейт. Оорунун саны дагы деле көбөйө берсе, кайрадан чектөө кирип калышы ыктымалдык экендигин маалымдады. Өзүбүздүн саламаттык сактоо министерство предложение кылдык, киргизгиле деп. Мисалга алсак, ошол эле тойлорду, ошол эле баса мероприятияларды токтоткулар деп бердик. Саламаттык сактоо министерствосу андай токтом чыгара албайт. Аны биз берген токтомду бүгүн дагы биринчи вице-премьер менен мен кездешип обсуждать эткен там. Эгер алар киргизилип калса, мен ойлоп атам, токтом киргизилет котор. Себеби андай токтом киргизбесек, күндөн күнгө өсүүлөр болуп атат. Саламаттыкты сактоо министрлиги экинчи толкунга даярбыз, бардыгы жайында дегени менен Жалал-Абад облусундагы жугуштуу оорулар ооруканасында кычкылтек жетишпей, бейтаптар кыйынчылыкка тушуккан. Адамдар мунтий солу бөлүп калыптан жок бир тууганда. Кыйкырып атат, аба жетпей атат мага деп. Кишилер белгиледип атат. Кээ бир кыши тез өлтүр мени деп атат. Саламаттык сактоо министри мурунку министрлерден кем калышпай, өлкөнүн бардык региондорунда медициналык аппараттар жана дары-дармектер жетиштүү деп кат-кат убадаларды берди. Сапаттуу медициналык жардам көрсөтүү үчүн жетиштүү сандагы орундар даярдалды. Дары-дармектер, медициналык шаймандар азыркы күндө 1,5-2 айлык запастар бар. Бүгүнкү күндө республика боюнча COVID-19 жана эпидемиологиясы такталбаган пневмония менен ооруканаларда стационар жардам көрсөтүү үчүн 506 койка орун ишке киргизилген. Кыш күз мезгилине даярдык көрүн алкагында 8163 орун каралган. Адистер коронавирустун жайылып жатышына адамдардын эрежелерди так сактабай жаткандыгы оорунун көбөйүшүнө себеп болууда дешет. Ошондой эле массалык иш-чаралар, той топурларга чектөө киргизилиши керек деген сунуштар көптөн бери айтылганы менен ал сунуштар сөз жүзүндө гана калып келет. Санитардык норманы сакташыбыз керек да. Көп чогулбашыбыз керек. Ар бир адам ортосунда 1,5 метр. Дүкөнгө барасызбы, шайлоого барасызбы, башка жака барасызбы? Сөзсүз түрдө 1 метр, 1,5 метр аралыкты сөзсүз түрдө биз сакташыбыз керек. Сөзсүз түрдө биз антисептикти колдонушубуз керек. Сөзсүз түрдө биз масканы колдонушубуз керек. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, өлкө боюнча коронавирус менен күрөшүүгө бардык дарыгерлер дайын экен. Вируска каршы дары-дармектин 1,5 айлык запасы бар экендигин кошумчалашты. Ошондой эле жер жерлерде да ооруканаларга кезек күтүү болбой тургандыгын ишендиришти. Бирок иш жүзүндө андай болбой жатканы ачыкталып жатат. Сапар Акунбеков, Көчөр Кубанычбеков, 7-канал, Бишкек.